Ата, ата деген бул эң даражалуу байлык. Ата деген камкор, күчтүү үй башчысы. Ал эми бизге болгон дубасы бул өтө чоң мурас. Ата дагы апа сыяктуу күтөт, сагынат, ыйлайт, бирок ал нерселерин айтпайт экен, жашырып уялат экен. Чымчыктар учууга канаттарга муктаж болсо, ошол сымал ата эне дагы үй бүлөнүн канаттары. Жалгыз канат менен учууга оор, балким, учса да алыс эмес. Апа балдарым деп коргосо, атасы сыртынан жубайым, балдарым дейт экен. Ата, сизге болгон сүйүүм, сизге болгон ишеничим эң бийик даражада. Жашоомдун мааниси сизсиз. Балалыкка салып, сиздин насаат тарбияңызды түшүнбөй кабыл албасам да, эч урушпай, жылуу, жумшак гана «Балам, балалуу болгондо түшүнөсүң» деген сөзүңүз дагы деле эсимде.